Урматтуу депутаттар, күн тартибиндеги кийинки маселеге өтөбүз. Кемпир Абад суу сактагычынын суу ресурстарын биргелешип башкаруу жөнүндө Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети менен Өзбекстан Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы макулдашуунун долбоору. Тармактык комитет Кемпир Абаддын суусун кош башкаруу боюнча макулдашуу долбоорун жактырды. Кемпир Абад суу сактагычынын суусун биргелешип башкаруу тууралуу кыргыз өзбек өкмөттөр аралык макулдашуусунун долбоорун Жогорку Кеңештин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция комитети 31-октябрда көпчүлүк добуш менен жактырды. Добуш берүү учурунда депутаттар Адахан Мадумаров менен Чыңгыз Айдарбеков маселенин каралышына каршылык көрсөтүп, жыйындан чыгып кетишти. Комитеттин мүчөсү Адахан Мадумаров макулдашуунун долбоорунда Кыргызстанга Өзбекстан тараптан бир топ татаал шарттар коюлганын Азаттыкка билдирди. Биз сууну камсыз кылып беришибиз керек экен, сууну тазалап да беришибиз керек экен. 900-горизонталдан ашпайт деп атышпайбы? Жок, форс мажордук кырдаалдарда андан ашып кетүү ыктымалдыгы да айтылып жатат. Өкмөт, бийлик тараптан макулдашуу тууралуу комментарий бере элек. Долбоор комитетте жабык каралды. Документти комитеттин жыйынына Айыл чарба министрлиги алып келди. Долбоорду жабык кароого комитеттин 10 мүчөсүнүн үчөө, депутаттар Адахан Мадумаров, Чыңгыз Айдарбеков жана Нуржигит Кадырбеков каршы болушту. Адахан Кисанбаевич. Бизге адат болуп калды да, ушул Кыргызстанга жакпаган нерсени болсо эле эшикти жаба коюп карайбыз деп. Мында эмне сыр бар? Бул жерде мамлекеттик сыр деген жок. Жабык эшик артында карай турган маселелердин өзүнүн эрежеси бар. Кандай, кайсы учурда, эмне үчүн деген суроолорго жооп берген учурда гана жабык болот. Башка учурда эч качан жабык болбойт. Өзү негизи парламенттин тарыхында бир чакырылышта 5 жылдын ичинде ашып барса бир же эки гана жолу жабык өтчү эле. Азыр, айланайын кудайдын куттуу күнү эле бир неме болсо эле жабык эшик артында өткөрөлү деп. Бул эмне маселе? Бул мамлекеттик сырбы? Сиз министрдин орун басарысыз, эмне сыр барбы мамлекеттик бул жерде? Мен башынан аягына чейин окуп чыктым, ал жерде эч кандай сыр жок. Сөз суу жөнүндө гана болуп атат. Эмнеси жабык болот? Улан Бердибаевич, мен сунушумду добушка койсоңуз. Эми Кемпир Абад бул өтө бир көйгөйлүү маселе да. Анан бул жерде эми баарыбыз жакшы билебиз, кандай коом болуп өттү. Ошон үчүн азыр жабык иретинде карасак, мезгил келет, бүт ачык талкуу болот, палатага чыгат. Нуржигит Кадырбекович. Ассалому алейкум. Маселе өтө назик, өтө сезимтал суроо, түшүнөм. Биз эми депутаттарбыз, мындай эмоция калтырбасак, ушул эми балким жакшы ниет менен эки өлкөнүн ортосунда мындан ары тирешүү болбосун, чек араны чечип коелу 100%, баягы чек арадагы инциденттер кайталанбасын, бейпилдик, аманчылык, ынтымак, береке болсун деген ниет менен ушул аракет болуп аткандыгын туура түшүнөбүз. Бирок бир нерсе бар да, назардан калып туруп бүтүргөн иште береке болчу эмес эле. Мен жакында барып келдим, көпчүлүгү ушул маселеге абдан кыжылат да. Мен негизи эле сунуш кылат элем, ушул маселени мамлекет башчыбыздан сураналы. Биз сыйлайбыз, урматтайбыз, керек учурда саясатын колдойлу. Бирок мейли, чеч, чечпе деп айтпайлы, бир 5 жылга мораторий кылып туруп дагы ойлонбойлубу? Анткени мына казино боюнча эми өтөр иш өттү. Бирок бир учур келет, мен ишенем, азыркы президентибиз ыймандуу кишинин колунан тарбия алган, кайра кайтып келет ушул маселеге. Өзүнүн колу менен казинону жөнүндө мыйзамды күчүнөн кетирген демилгени көтөрөт деп ишенем да. Бул кайта турган маселе. Бирок бул маселеде жаңылып калсак, аркага жол жок, көпүрөнү өрттөп жиберебиз да. Ошого мен суранат элем, балким ушу карабай эле койсок дагы, мамлекеттик башчыбыз ойлонсо. Мен түшүнөм, ниет абдан жакшы болуп атат, бирок жакшы ниет менен деле адам кээде адашып калышы мүмкүн. Ошого ушунча элдин жүрөгүн оорутуп, ушунча назардан калып, шашпай турсак жакшы болот эле да. Шашкан шайтан иши деп коет. Анан эгерде азыр карай турган болсок, ачык эле карасак, бирок эл аралык маселе, өзбек бир туугандар, биздин жакшы кошунабыз, президенти дагы абдан даанышман киши, тил тийгизбей, ачуу калтырбай, эмоция калтырбай, бирок ачык карайлы. Анткени эл журтубуз бизден ушул маселенин баардыгынан көп күтүп атат. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, регламент боюнча депутаттан сунуш түшкөндө мен аны добушка коюуга милдеттүүмүн. Атажанов Рысбек Исламовичтен аталган маселени жабык түрүндө кароо боюнча сунуш түшүп атат. Ошону добушка коем. Макул деген депутаттар добуш берип койсоңуздар. Макул 7, каршы 3. Рахмат. Көпчүлүгү менен аталган маселе жабык каралат.